Мына Дакан грейдердин туягын көргүлө дейт. Көргүлөчү туягын. Кетет экен, а, бирок, а, чуркайт экен. Мындай жоон атты мынчалык чуркайт деп ойлободум эле. Жакшы эле чуркайт экен. Кой бер дагы ылдый. Өтчү дегенде эле алкынат го бул. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр! Бүгүн мына жерге тал Кешага Дакандын жоону келиптир. Ушул Дакан атынын маалыматын алып, мен сиздерге бир четинен тааныштырайын. Анда биз анда маалыматын баштадык. Ат ээси Кеша жанымда. Ассалому алейкум, Кеша! Алейкум ассалам. Жакшысыңбы? Кел, бул жоон Дакан аттын маалыматын бир четинен бере берели. Маалыматы боюнча, жашы боюнча 3 асый, көпкө 3 асый болот да. Боюнун бийиктиги где-то 60 да, эми мен 60 эле деп кое берейинчи. Анан жеп ичкени, ден соолугу, баары жогу таза. Анан көзү боюнча ак түшүп неме болгон экен, быштысындабы же куланындабы, ушундай эле болгон экен. Кичине көрөбү экен? Кичине мындай элес балас неме кылат экен, бирок бир мүргүп же чалынып чулунуп жанагындай, же оң жагынан бара калсаң чочуп деген эчтеке жок экен. Бул кадимкидей эле али Абдыкалык палбандын боз атын немеси көптөн эле көрөт экен да, мындай сезипчи. Өз жанагы жакшы атка бир көз жетет. Ооба. Анан улак үйүрү боюнча 2 жыл өзү үйүрү коюптур. Бул түгү мына Имин деген аба күрөң аты, Дакан деген күрөң аты бар экен эле, ошонун небереси бул. Ачыданбы? Ооба, ачыдан. Алимбек деген киши бие алып барып токтотуп, ошо туудуруп алган кулун экен бул. Эми мага айтылган маалымат боюнча ушундай, түздөн түз, эч кандай бир жалган жашыгы жок деди. Анан эми Дакан аны муну дегенден өзүм тартынып аттым эле, уялбай прямой айта бериңиз деди. Ошол боюнча маалымат. Күрөң дакандарга түз барат. Түз барат экен. Эң чоң атасы ошол экен, ошонун небереси экен, баласынын баласы. Анан жеп ичкени, немелери өтө зор, улагы эм өтө зор. Улагы жакшыбы? Улагы өтө сонун. Улакка ушу бул жанагындай бир жем жеп деле жарыбаптыр чындыгындачы. Үйүргө төлкө үйүргө коюп, анан ошо жаш балдар анча мынча кичине үйүрдөн келген убакта аз маз чапчу экен. Мынау фигура семиздик эмес, өзүнүн фигурасы. Өзүнүн эмеси. Мына өзүнүн көзүн 1 грамм эти жок мунун жалында же кабыргасында, башкасында. Жоон экен. Жегенде өтө укмуш жейт. Анан бул бала чака, аял киши, баягы немелерге өтө жоош экен, жетелеп, башка жаш бала минип немегечи. Анан ушу жакшы эле пулга келген мага. Эми кудай кааласа, эми насип, элге салабыз. Жакшы. Насип буюруп. Баасын эми ушу 550 000 дейбиз, кудай кааласа, кичине сүйлөшүү жолдору болот буюрса. Айгыр улагына жооппу? Айгыр улагына жооп, кудай кааласа. Мына орозодой улактар болот, кааласа ошондо чаап көрсө болот. Жакшы. Төлкө аттын айыбы ушу багыш керек экен, болду. Анан мына көзү боюнча дагы айтып өтө турган болсок, эч кандай бир кыжаалатчылык жок экен, өзүм күбөмүн буюрса. Анан мен эми жанагындай бир сатыш эле максат эмес, эртеңки күнү ошо минип жүргөн адамга бир рахмат айта турган болуш керек буюрса. Боюн мен өзүм метр менен тарттым, мына серисинен 1,62 метр менен чыкты. Анан мен эми аны эки бирдеке дебей эле 1,60ка тартып астым. Ооба. Үстү толодур, э? Үстү өтө макам, сонун, кудай кааласа. Бул арыгында ушунча болсо, мына өтө арык. Семирип бага үргөн болсоң анда. Жегени зор, жегенде тарсылдап жеп турат. Квадрат 400 болуп эле жатып калат экен да багы. Буюрса, ушундай кылып бир жакшы палбандын колуна тийсе, куу казык кылып байлап алып, ушу талбай чаба турган мал да. Жакшы экен. Ошо. Мен жакындан тартайын анда, Кеша. Мына жагы, таноосу, окусу. Бул бабыш палбандын грейдерине эле окшойт экен да. Омуроосу, туяктары, бирок аябай жоон ат экен. Жашын эмне дедик, Кеша? 3 асый болот. 3 асый. 3 асый болсо жашат экен да. 2 жыл катар үйүрү коюп. 2 жыл айгырда. Колуң жете басчы. Мен биринчи неме кылганда мына жеринен ачып алам да, басыпчы, ошондон мурду жаап алып, анан жанып берет да. Мына бир телефон менен ыңгайы келбей калат да ачканы. Арт жактары, туяктары, кабышты, бели, соору, соорун карачы. Мынакей. Кеша, мына жака бир айдасаң, арт жагын тарталы. Үстүн бир тартасыңбы? Бирок үстү астынан, ылдыйдан эле билинип турат, жок. Жоон болсо керек. Толо болсо. Кулактын түгүнөн сериге чейин эле. Жакшы экен. Эми. Ар жака айдасаң, чатканын тарталы, түзүн ар жагын айдай бер, э. Мына чаткактар. Оңго солго кайрып койсун, Кеша. Мындай жоон болгону менен тез окшойт, э, Кеша. Ошону айтам да. Болду, жарайт. Бул жактарга кагып көрсөтсөң болот, э. Жакшы, ушул ат экен. Бүгүнкү Кешадагы дакандын жоону. Грейдер дакан.